Баткендин аптабындай ысык салам айтып, добуш программасын баштайбыз. Ассаламу алейкум. Баткенге барып келдиңерби деп түмеле жердин аркы капталына жетип келген эмедей элие таң калып сурап калчу элек. Эми бизге да ошентип суроо бергендерге Баткен эмне болуп калыптыр? Андан да нары Зардалыга барып келдик десек, ал кайсы планета дегендей суроолу тиктеген көздөр көп. Мына ошондой ортокторго биз бүгүн Баткендин Зардалысы жөнүндө кеп кылып берели деп турабыз. Эмесе жакшылап көңүл буруңуздар. Biz Batkenge akıl деген dostun çakırusu menen, çalusu menen barıp kaldık. Al kişi sizlerdi bir замечательный, знаменитый Зардаlı деген жайлабыбызга алып барып келели. Мына ошол жактын жагдай жайын көрүп келиңиздер дедиле, самолетко олтурдук да зуу койдук. Зардаlı деген атын эле алыстан укпасак, анча маани берген эмес экенбиз. Же-бирдекиде картадан да карап койбоппуз. Алгач машина менен бараттык. Жаныбыздагы кишилерден сурап коебуз, жетейин дедикпи деп. Ушу Баткендик туугандардын жакшы бир привычкасы бар. Жарым күндүк жол болсо да шеттеле, сәл калды деп санаңды тындырып коюшат. Ана ошо сәл калган жол менен Баткендиктерче айтканда сәл-пәл кыйналып, бирок бир көрүүгө зарыгып Зардалыга жөнөдүк. Алгач асфальт жол менен, анан анча эмес жол менен, анан таптакыр татырама зоо менен машинени майыштыра кыйнап кыр үстүнө чыгып бараттык. Çirkin aldığımızdagı azap tartıp askazonun arasını aralap baratkan unağa dele uşunçalık boğurun oruydu. Mintuanı süreçkidey kılıp jalamazoğu zuuldatıp aydarın bilişse, anı jasagan zavodtogular zarıylaşmak bilek kim bilet. İşi kılıp asmandı kara ile getip barattık. Ildıydı karasan ıylagın gelet. Oşentip asmanga çıkıp avtounanı toktottuk. Andanları buluttarılap butuğuzga Kuday güç bersin eken. Bul жерден машина жол бүтөт экен, бул жерден машиналар токтойт экен. Ал эми биз Зардаlıга жетиш үчүн мындан ары жөө басабыз. Жүгүбүздү жонубузга артынып, машина менен аман эсен келгенибизге шүгүр кылып, мындан ары жөөсүнө да кайылбыз деп, кыройдо кыя жол менен жөнөдүк. Биз көп бастык. Биз аябай көп бастык. Чын эле биз көп бастык. Көп жылдан бери шаарда жашап, шаардык шиш такалардын жолуна көнөтүшкөн жаныбыз чаалыгып чарчап калып жаттык. Остановка кылган жерде аркы берки азыл сөздөн сүйлөшүп, жаанча-мынча өнөрүн көрсөткөн агаларыбыз да болду. Бизди айрыкча мына бул Асылбек акенин өнөрү айран кылды. Бул жердеги байкелердин айтымына караганда дагы бир 20 мүнөт бассак Зардалыга кирип барабыз. Анан анча-мынча байкаган нерселерибизди сиздерге айтып бербесек болбойт. Бул баткендиктер өзлөрүнүн анча-мынча жумуштарын бүтөрүп бербейсизби деп чоңдордун эшиктерин каккылап черткилеп олтурушпай эле ашар жол менен бүтөрүп алышат экен. Мисалы тигил көпүрөнү ушул жердин жергиликтүү жашоочулары эле акча тыйынын чогултуп, жыгач темирин сатып келишип, өздөрү куруп атышыптыр. Ал эми бул жерде аксакалдар болсо, менимче баягы кыргыздын кары келсе ашка, жаш келсе ишке деп коюп, жаштарды иштетип өздөрү батасын берип олтурат го деп ойлойбуз. Азыр бара көрөбүз. İşilgeri. Bunu kaçan salıp başladыңыздар эле көпүрө? Куда кыласыз? 2 жума болду. Болду. Канча материал кетет. Ошолорду өлчөп бардык дагы элден чогулттук. Мына рам барбы, темир шунча темир берсеңер дагы ошол биздин чертожго ошол материал топтоп барып, ушул ишти баштайбыз деп мына устага берди да, ошол уста ошо жерден Ramdardı 53'tün ramı 5'te 6'ta ram jıydık 53'tü elden. El beker berişti. Juda tuğra kılasınlar. Şol emneni bereviz, biz koldoyuz. Kolumuzdan kelişçe kılmatımızda yapayız. Uşul emneni bütürüp bergele. Juda patalar berdi aksakaldar. Ураймова ушул Зардаlıга өтчү көпүрөнү оңдоо үчүн көпчүлүктү уюштуруп, өзү да бир топ демөөрчүлүк кылып, эл үчүн эмгектенип жатыптыр. 2 жылдан бери көпүрөнү суу алып кетип, Зардалыга ашып айланып каттап калышкан жайлоочулар эми мал келин айдашып түзөтүшөт деп сүйүнүп жүрөт. Көп түкүрсө көл болот деген ушу тура. Биз болсо андан ары Зардалы айылына бет алдык. Биз ошентип Зардалыга жетип келдик. Зардалынын элдери момундай чыгыштын бир чыгармаларында сүрөттөлгөн сонун үйлөрдө жашашат экен. Биз болсо ошол үйлөрдүн биринде бүгүн конокто болмокчубуз. Ал эми коноктун келишине деп бул үйдүн кожойкеси тандырга нан жаап атат. Азыр ошол тандырдын жанына барып, нандан ооз тийсек. Бул тандырларды өзүңөр саласыңарбы же бул жака машина менен тиги шаар? Жок, өзүбүз эле ойте купуты бар. Ошону алып келип. Мунда актырып менен. Пышырып,
Анын өзүбүз чыптап алабыз. Өзүңөр жасайсыңар. Эмне кандай немелер кошулат буга материалдар? Же жөн эле улайдан эле? Жок, ошо улайга эчкинин кылы, анан шагыл, майда шагыл. Таш. Ошол таш эми тапты кетирбей турат экен да ысык бойдон. Ол чопулай ончо тапты кармабайт экен. Анан майда шагыл таш кошулат. Аны ушундай кылып туруп жасап аласыңар. Чаптап туруп, аны 3 күн таш менен таптап, пышырып, анда 2 күн кызытып, анан наныбызды жаба баштайбыз. Азыр могулекте нандар бышып калдыбы? Бышканын алып чыгып бербейсизби? Биз ооз тийип көрөлү. Кып-кызыл нан болду. Нан эми ооз деңиздер эми. Ун каяктан эметесиңер? Ушу Унду өзүбүздүн тегирменден өзүңөрдүн бuyакта Будайды эге болот да. Зардалдын тегирмени. Таш тегирменден барып тапкан. Өзүңөр будай эгесиңер, өзүңөр нан жасайсыңар. Бисмилла. Бул баягы шаардын унуна окшош болгон. Жок. Шоколадный ундар экен да. Жайдар ун. Анан даамы да жакшы болот экен. Бирөөнү алып көрсөм болобу мен? Болот. Тет жактан. Колум күйүп. Анан эртең. Жок. Бул колуңуз менен ана. Кайсы? Экинчисин ал. Маяктан саламбы? Жок, бул колуңуз менен. Бул кол менен салыш керек. Бисмилла деп. Ана экинчи көйгөй. Могу жердеги? Аябай ысык экен. Ох. Бисмилла. Ысык. Могу четтегисин эле алат окшойм мен. Йоп, бисмилла. Мынаке моуну алып чыктык. Ал эми калганын өзүңүз алып албасаңыз. Кол күйүп калды меники. Рахмат. Ошентип саргара жорсоң кызара бөртөсүң демекчи, биз Зардалыга жетип конок болдук. Тоонун элинен пейилинен айланса болот. Колунда барын ап келип, дастуркон толтурушуп, сый үстүнө сый көрсөтүп, үймөй кыдыртып коноктошту. Убакыт болсо, бул жерде шаарга окшоп шаркыратма болуп акпай, шашпай өткөндөй сезилет. Зардалда жашоо тээ илгеркидей эле экен. Эгерде сиз 21-кылымдын кыжыгуужу күндөрүнөн көңүлүңүз калып, кайдадыр бир жакка качып кеткиңиз келсе, ушул жака жол тартканыңыз оң. Кулак мурун тынч, чөнтөк телефон, свет, телевизор деген нерселер бул жерде жок. Мээңе салып тээ илгерки бабалардын бир заманына барып калгандай болосуң. Бул жакта адамдардын да пейили баягы бабалардыкындай. Үйүнө конокко кирсең кудуңдап сүйүнүп калышат экен. Бул күн мына ушинтип өттү. Эртеси таңда туруп айылдар ылап эл көрүп, жер көрүп демекчи, эки жактагылар менен таанышуубузду уланттык. Көрсөбүз кече күнү көп нерсени көрбөптүрбүз. Зардалы өзүнчө автономиялуу аймакка окшош экен. Ал жерде өзүнчө эки үйгө жетерлик болсо да, кичинекей гез куруп, ток чыгарып алышкандар бар экен. Ошондой эле өзлөрүндө өскөн буудайды ун кылып берчү ун комбинаты, же болбосо тегирмени бар экен. Иши кылып, өзлөрүнүн проблемаларын өздөрү чечкен эл экен чиркин. 50 kiloluktan 1 kilo alar. 100 kiloluktan 2 kilo alar. Demek sizge 100 kilogram un alıp buğday alıp gelse 2 kilogram buğdayga siz tartıp beresiz varsınız. Ha, tartıp beresiz. Özünüz jasagansiz bunu? Çoğam jasagan. 36. yılı çoğam jasagan. Bu 36. yıl jasalgan mı? 36. yılı. O taştağı. Yok taş canan oluyor da taştı gözüm artık kuş görmüyor. Bu üstüne taşan bana Ormuzan değilmiş. Ormuzan degen yerde ondan çoğam tegirmeni var idi. Şol taşını alıp düştüm. Бул тегирменчи Аванын аты Ираим. 1936-жылы курулган ушул суу тегирменди алабабыз иштетип айылдыктардын кызматын кылат экен. Өзү өтө тамашакөй куудул чалыш киши экен. Тегирмендин көрүп чыкканча гүлдүрүп жатып ичибизди эзип салды. Анын бир эки жоругун айтып бербесек болбос. Союз маалында Зардалыга бир чоң сунган немелер комиссияга келишет. Аларды коноктойсуң деп андагылар ушу Ираимовага табышташыптыр. Үйүнө ээрчитип келип бактын ичине дастуркон жайып, төшөк салып, колунда бар каймак майын коюп конок кылат. Кечинде жат-жатка келгенде тиги коноктор Ираимовадан бекитишип, өздөрүнчө шаардан алып келишкен гүл азыктарын күтүрөтүп киришет. Аны байкап калган абабыз, мен чын пейилден төгүлсөм булардын мени тең албагандай кылган эмнеси дегенби, айтор акырын барып, алыштын башынан бакка кеткен арыкка суу буруп жиберип басып кеткен имиш. Анан түнү менен чылпылдаган сууда ер болсоң уктап көр. Дагы бир окуясы мындай экен. Ошон адамдары келди де, кечкурун келип калды да, o Arap'ta bilesin o. Arap'a bürgat. Şu an o kelleri de. Soyuz uçurunda. Ana
bizge bölüp berdi de şunda çilenderge. Ökö üçöydөн apar uyuңөргө жаткыла булар жайлан кече dedi. Ana bana 3 kırgız bir orus deydi. Jamgır. Şonun eğlendim жүрүп анан үйгө келсек таң атты да. Ha siz alarda Ünege aylandırdınız, tamaşaladınız mı? Tamaşalava, yani yaşçılık. Tünümeden aylandırdınız. Yaşçılık. Jeten dep kaldık dep. Taňat dual taşıra örgende. Şerdiler aylana örgen. Bilbeyt mi? Bana özümüz görüyor bana deyan ki şundayınca gel mandala kaçığı ana jol men düşkündür. Böyle patıran düştü. Yakın bile. Sigiler bilmeye gitti o şamadan. Sağır anam ertesi biliyor musun? O yakın ile kendi. Hani ben aytım karangıçılıkta yağan ana menge taza öl olduk. Zardal ayında bardık olup kışında 30 tütün, jayında jayloçular gelgende 100 tütünge çeyin jetken el jaşayt eken. Anan köpçülügü te jaylooga çygyp ketişetleşet. Biz jaylooda жүргөн жокпуз bu. Jaylooңар кайjakta dep суроо берип alıp tilibizdi tiştep kaldık. Antkenalardan bayagısı karmap, mına öyle jerde 12-15 kilometre alыстыкta жайгашкан Zardal'nın jayloosun göre ketpeysizdер dешип suranıp kalıştı. Elibizde çakırgan жерden kalba, çakırbasa barba degen gep bar bile. Айтмакчы, сөз келгенде айта кетпесек болбойт. Добуш көрсөтүүсүн Зардалы жайлоосуна чакырышкан Дөөлөт Жалилов абабызга, Акыл Дилишатов, Рахман Султанов, Болот Каримов аттуу Баткен облусунун Карабак айылынын айылдык депутаттарына терең ыраазычылык билдиребиз. Ошентип биз жайлоого жөнөдүк. Жөө деп жалакайланбай жайлоого жол тартууга макул болгонубуз жакшы эле болгон экен. Айылдан алеки заматта ат чогултушуп, те алыстагы алатоолорду көздөй аткарып жиберишти. Жол катар өтө кызык таң калтырган нерселерди көп көрдүк. Биз Баткендин Зардалы жайлоосунун Шурман деген жеринде турабыз. Бул жерде аябай катуу шамал болот экен. Эгер колуңузду жайып момунда турган болсоңуз, кадимкидей артка кетет. Adamdan alapayın getirgen momunda şamaldı kim görüptür. Birazdan keyin jamgır sebelip geldi. Şamaldan, jamgırdan korkulup jayloçulardan üyüne girdik. Şamal koy ay. Şamal cemaat güçlü öme. Bu yerde şamal aябай katı olganlıktan bozu tikpeyt deyt eldersi. Şonday. Onda taştan üylör salop jönetken. Şonday. Taşta turalbayt da. Taşta turalbayt. Yaxşı. Bulmağında Tarnovada onday türbeden tıkkanda tıkat. Şonun için katık bulat da şamal. Başka yerde katık olbayt. Başka yerde katı şamal bolbayt. Yok olbayt. Koylardı uçurup ketip tappay kalıp kayra aylanıp kelgen uçur bolbayt. Yok bolat bu vaqt atım kezegimeden bolat. Geyler alıp ketip. Düşündük. Jirіңіздер. Келге сат. Gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Ne atınız kim? Apa? Sulu. Sulu apa. Өзі hem sulu болып тұрбай ба? Жүріңіздер. Biz mınav atağızdın kempiri Sulu apa uyutkan ayrandan içip köpkö tamaşa gep kurduk. Es aldık, şamşum etip kursak toyguzduk, jılındık. An üçün bizden hiç kim hiç nerse suragan jok. Kırgızdan uşul peylin aytıp düýnöge maktansa bolot çınında. Azdan soň jamgır biraz basangdadı. Biz bolsa jolga çyktyk. Biz at menen bayatan beri 4 saattan aşuun jol жүрүп koyduk okşoyt. Bayagı aytıp koyçu eken. Zarlı işin bolbosa Zardalıga emne var dep. Bizdin zarlı işimiz uşul Batken жеринин коозdugun, Zardalынын коозdugun sizlerge көрсөтүү bolsa керек. Анда сапарыбызды улайбыз, биз менен болуп туруңуздар. Жаздын күнү жаш баладай деп бекер айтпайт да. Bir туруп жарпы жазылып гүлүп калат, bir туруп чакалайдын чак түшүндө алакандай булут топтолуп колунан келишинче шатыратып төгүп калат. А жайлоолордо болсо абарай таптакыр түшүнүксүз. Bir туруп жаз болуп, bir туруп жай болуп, bir туруп кыш болуп өзгөрүлүп кыжалат кыла бермей бар. Анын баарын билген кишилер бейкапар жүрө берет экен. Заматта ачылган күн кайра бүркөлүп шөнтүрөп суу болдук эле, кайра эле күн тийип кадимкидей болуп калдык. Кайрадан ишибизди улантып, көргөнүбүздү телеге тарттык. Зардалы жайлоосунда момундай таштан салынган кызыктай үйлөр көп экен. Бул жердеги аксакалдардан сурасак, бул 40-жылдардагы 30-40 жылдардагы элдер жашаган үйлөр деп айтышты. Азыр Дөөлөт абадагы ушул жерлерде чоңойгон киши экен. Бизге ушул үйлөрдүн тарых таржымалын айтып берсеңиз. Бул ошол кезде эң стандарт үй болгон да. 40-жылдары? Бул палатка жок ал кезде. Кыргыз үй деген жок. Анан ушундай тартыш заман. Анан энди согуштан кийин бир куралып эл ушинтип үй салып жашап келишкен да, бир кыйын акыбалда жашап келишкен. Ушул жерде сиз өзүңүз чоңойгонсузбу?
Ошол жерде чоңойгонбуз. Ушул мына ал жактагы үйдө жашайт элек. Бул жакта меймандар келгенде конокторду ушунда тосот элек. Могу жерде 1983 жыл дейт. 1975 жылы, 1980 жыл дейт. Бул жака эс алганды келишкендер жазып кетишиптир. Ал эми 50 жылдары ушул жерде ушинтип таштарды алып келип кынап, үстүн момтип, арчалар менен жабышып, эң мыкты конокторун ушул жерге алып келип сыйлашып жүргөн. Зардалдын ичинде мындай ташкепелер абдан көп салыныптыр. 30-40, 50 жылдары эле эмес, социалисттик революцияга чейинки салынган ушундай таш үйлөрдө кездешет экен. Аны биз ушул дөөлөт абанын оозунан уктук. Бул таш үйлөр менимче тарыхый эстелик катары туристтер үчүн үч уктаса түшүнө кирбеген табылга болорунан шек жок. Турист демекчи бул жака саякатка эмес, кандайдыр бир оорудан сакаюуга келсеңиз да болчудай. Анткени Зардалы жайлоосунда жер түбүнөн оргуштап чыккан дары сууларда мол кездешет экен. Мисалы мына бул кызарып агып жаткан булактын аты жөн эле Кызыл булак. Ичип көрсөң темир даамданат. Анемия жана башка бир топ ооруларга дары экен. Биз кызыгып сурап калсак, ой, мындан да укмуш булактар бар, өйдөлөп бара берели дешти. Биз дагы төрдү көздөй өрдөдүк. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз аттарды тетигил жака таштап коюп, эми могу көчкү менен өтүшүбүз керек экен. Аябай коркунучтуу экен, мына жактан көчкү жүрөт дейт. Экстремалдуу мындай татаал жолдорду баспай эле койсокпу, же бир аз калды ушунча келгенден кийин ушу көчкүнү көз килбей эптеп өтүп, Зардалынын төрүнө чейин барып келелиби я деп ортого суроо таштап, бизди узатып барган топ менен кеңешип кескен соң бир аз аракет кылып көрөлү. Өтсөк басалы, болбосо айылды көздөй кайталы деп алдыга карай аракет кылып, кар кечип, кыялап олтуруп, бир топ жер бастык. Анан бир жерге жеттик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Зардалдан баштап мына ушул жерге чейин ат менен 6 саатта араң жеттик. Бул жердин нар жагы көчкү мөңгү болуп кетет экен. Ал эми жергиликтүү эл бул жерде жылуу суу деп коет экен. Жылуу суу деген себеби бул жерде аябай дарылык касиети зор жер түбүнөн ысык суу чыгат экен. Ондай колуң салсаң дагы кадимкидей күйгүзөт. Бул суудан ичип көрбөсөк болбойт го деп ойлойм. Суудан ичип көрдүк. Ак мөңгүлүү Алатоонун чокусунан 80 градустагы ысык суусу атылып чыгып турган, абасы таза, ажайып жерди көргөнүмө сүйүндүм. Чалыкканыбыз, чарчаганыбыз тарады. Ушул сонундун баарысы бирөөнүк эмес биздик экенин эстегенде эгеме ыраазы болдум. Билсеңиз, Кыргыздын кайсыл жерине барбаңыз, бардык жеринен ар түркүн ажайыптарды көрүүгө болот. Ушундай сонун жерлерди эч кимге эмес, бизге гана белектеген аталарыбызга, бабаларыбызга ыраазы болуп рахмат дейсиң. Булардын баарысын эстегенде 6 саат атчан жөөчөн жүрүп жүдөгөнүбүз, чарчабыбыз тарап, кайрадан бура сүйлөп каткырып, бирибиз тамаша салып мат кылып калдык. Жолдо аттан жыгылган бирөөнү наркы жактан жамактатып жарга такайт. Аны болсо тигиниси тилиңе тибиртке чык, ошону ырдабай шүгүрдасаңчы деп, анын ишенип тапшырган биздин микрофонубузду жолго түшүрүп койгонун айтып, кантип төлөйт элең? Зардалдан кайсы микрофон саткан дүкөн тапмаксың деп тапанданат. Ошентип талаа жери кең жер, улуу күчү тең жер болуп, тамаша үстүнө тамаша болуп жатты. Карабак айылынын айылдык депутаттарын биз да тамашага салдык. Кайнап аткан сууну көрдүңөр тиякта. Бул пары. Элдер пар кылып жасап койгон эми. Şu şartıga jaraşa kılıp. Ança-munça jay mezgilinde elder kelip faydalanat, juunat, parga түшөт. Şu жерге. Кудайдын берген bir parı da суу жана жасап коюшкан. Атайын кирип көрбөйлү? Кандай киресиңер? Жок, кирген жакшы көрөсүңөрбү? Көрүңүз керек. Киребиз. Мен батпайм мындай. Киресиңер. Жолгунан батпайм. Жок, эми кирип көрөлү. Кана. Бас топо. Эмне аябай ысык го бул жак я. Эми муну бери элек турчу токо. Бир сиздер менен бир ушул жерде тамашалашайын деп ойлоп атам да. Сиздер Карабак айылынын депутаттары болот. Жок, биздин элдер айтчу эле да, тетиги жогорку кеңештин депутаттары парга кирген жакшы көрөт. Айылдыкы деле ушундай турбай көрсөтчү. Парга кирген жакшы көрөт. Коррупция башында да парга. Мына мындай тамашалар болду.
теңтуштук азилдер болду. Бул айылдык депутаттарга астейдил ыраазычылык билдирсек жарашат. Анткени алиги Зардал айылындагы салынып жаткан көпүрөгө көп салымын кошушуп, айыл элинин ар иштерин чын дилден аткарууга аракет көрүшөт экен. Борбордогу боросто эмес депутаттардай болушуп, кайкалап камери минишип, кыштактагы жашаган карапайым жердештеринин акыбалын $27,000 дардайган машина менен барып сурап, азыр биз кризисте жашап жатабыз, буйруса өнүгөбүз деп өпкөлөнүшкөн агайындарга караганда ат минип алышып, айыл аралаган аны ушундай жигиттерге рахмат. Ошентип биздин сапар карыды, кайттык. Келе жатсак баягы Зардалга кире бериштеги көпүрөнү көпчүлүк бүтүрүшүп, айыл чоңдору келишип, "О, малатсы" деп ашарчыларды ашыра макташып, көпүрөнүн ачылышы болуп жатыптыр. Биз эл менен коштоштук. Баткенге келип самолетко олтуруп, борборду карай бет алдык. Сиздер Өрүкзарлуу Баткендин Зардалы жайлоосун көрдүңүздөр. Биз болсо Бишкекке келип жеттик. Эфирде добуш программасы болду. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.